Мурдагы башаламан заманда көптөгөн ишканаларды, элдин байлыгын, мамлекеттин байлыгын арзан акчага сатып алышып же болбосо бир эптеп септеп баягы коррупциялык жолдор менен приватизация кылып алышып, анан кийин байып эле бай болуп жүрүшпөйбү көптөгөнчү. Ошолордун баарын тартипке салышыбыз керек да. Азырчы ал элдин байлыгы. Мына силердин ушул жерде турган ак көз, кара көз элдин байлыгы. Аны болсо бир адам, беш адам, 10 адам, 100 000 деген, миллиондогон адамдардын байлыгын басып алып туруп жүрүшөт. Алардын баарын кайтарышыбыз керек. Например, мына Жалал Абадта азыр үч чоң базаны кайтардык. Бир автобазаны кайтардык, ал жерге 4 гектар экен, эки мектеп сала турган болуп атабыз. Анан кийин бир чоң дагы бир базаны кайтардык, ал жерге болсо ошол ГИКке үй салып бере турган болуп атабыз. Анан дагы бир чоң автобазаны кайтардык, ошол Тумановдордон грузовой автобазаны, ал жерге дагы ошол шаарга кайтарып бердик. То есть булардын баарын ээлеп алышкан да, ээлеп алып жүрүшөт, 30 жылдан бери бай болушупчу. Ничего, байларды дагы эмесине салабыз, баягы мыйзам чегинде, тизмесине салабыз. Хорошо, бир нече адам байыбаш керек, элдин баары байыш керек да, баарыбыз чогулуп байышыбыз керек, туурабы? Туура.